Туугандар, бул жерден Баканбаев деген айыл бар, Ысык Көлдүн Тоңу районунун борбору. Ошол жерден буякта жол бар, жол менен келет да, мындайынан келип, могул туман басып турган жер боз салкын жана кадимки кинодогу боз салкын деген ушул жерде тартылган. Могу булут басып турат, бул жердин баары тоо да. Анан могул жол менен мындайынан буруп, биягына чыксаңар, бул жерде шаттл бар. Могул тоонун ар жагында, тоонун үстүндө панорама, ар көздөй Ысык Көлдү 2600 метрден караса болот. Мына бул жерлерге да атайын туристтер үчүн эме болуп коет. Бул жерге негизи туристтер аябай көп келет. Карагылачы бул жерди, эмне деген, бул үстүндө кар тоолор азыр көрүнбөй турат да тумандан. Бери жактагы эле тоолор көрүнүп атат, үстүндө кар тоолор бар. Бияк жагында дагы эки айыл бар: Коргондуу Булак, Жанек Булак деген. Туристтер үчүн да мындай немелер, домиктер салынып атыптыр.